Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын экинчи халифасы Умар күндөрдүн биринде Абдурахман ибн Ауф деген сахаба менен экөө биргеликте Мадина Мунавваранын чекесинде бара жаткан кезде бир үйдүн ичинен жетим кыздардын ыйлап жатканын Хазірет Умар угуп калды. Ал үйгө кирсе, очокто от жагылган, казанда суу, анан ташты тыкырлатып отурган бир карыган энени көрдү. Хазірет Умар: «Эй, энеке, түн жарымда эмне үчүн жаш балдарды, эмне үчүн балдарды уктатпастан ыйлатып жатасыз?» — деди. Жанагы карыган эне: «Балдар ачкалыктан ыйлап уктай албай жатат, азыр тамак бышат деп суу менен ташты тыкырлатып, азыр тамак бышат деп уктап калсын десем, уктабай жатат», — деди. Хазірет Умарга жанагы эне: «Аллах, Аллах фи Умар, ашку илаллаху раббал аламин, Умарга кыяматта Умардын үстүнөн арызданам, ааламды жараткан Аллах Таалага кыяматта арызданам», — деди Хазірет Умарга карган эне. Бирок карган эне Хазірет Умар экенин билбейт. Бирок Хазірет Умар: «Мен Умармын да», — деген жок. Хазірет Умар: «Эй, эне, эмне үчүн Умарды Аллага тапшырдым деп жатасыз? Эмне үчүн Умарды кыяматта Аллахтын алдында Умардын үстүнөн арызданам деп жатасыз?» — деди. Жанагы карыган эне жетимдердин акыбалынын кандай ачкабы, ток жатканын билбесе, эмне үчүн падыша болот деди. Жанагы карыган эненин сөздөрү Хазірет Умардын жүрөгүнө бир найза сайган сыяктуу болду. Хазірет Умар айтты: «Умар кайдан билсин булардын ачка жатканын?» Жанагы карыган эне айтты: «Эгер булардын ачка жатканын кайдан билсин деп жатасың, булардын ачка жатканын билбесе, эмне үчүн падыша болот?» — деди. Хазірет Умар ошол жерде Абдурахман ибн Ауфту жетелеп, байтулмал, мусулмандардын казынасына келип, бир капка ун, бал, эт алып, жанагы капты көтөрүп жөнөгөн кезде ошол жердеги кароол, байтулмалды караган жигит: «Я амирал муминин, эй, мусулмандардын падышасы Умар, келиңиз, мен көтөрүп барайын», — деди. Хазірет Умар: «Жок, эртең жетимдердин көз жашы акканы үчүн Аллахтын алдында мен жооп берем, мен өзүм көтөрүп барам. Акыретте, кыямат күнүндө сен менин күнөөмдү көтөрбөйсүң. Кыямат күнү жетимдердин көзүнөн жаш акканы үчүн мен жооп берем, сен кыяматта күнөөмдү көтөрбөйсүң, мен өзүм көтөрүп барам», — деп, Хазірет Умар капты көтөрүп өзү жөнөдү. Урматтуу мусулман бир тууган, дагы бул жерде бир нерсени эскерте турган нерсе: келечекте күйөө баласы боло турган Хазірети Алиге Фатиманы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам берип жаткан кезде кызыга пайгамбар ушинтип кайрылган: «Эй, Фатима, бул дүйнөдө кандай нерсени сурасаң сура, бул дүйнөдө кандай нерсени сурасаң сура, колумдан келишинче мен сага жардам берем, бирок акыретте мени сен үчүн жооп бере албайм», — деген. «Акыретте атам мени ортомчу болуп, менин үстүмдөн жооп берет деп ойлобо, акыретте өзүң үчүн өзүң жооп бересиң, мен акыретте сен үчүн жооп бере албайм», — деген. Урматтуу мусулман бир тууган, Фатимени өзү.